Бүгүн Улуттук тарых музейде медиа мейкиндикте сүйлөө жана жазуу маданиятынын актуалдуу маселелери аталышындагы кереге кеңеш өттү. Аталган кеңеште Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия менен Улуттук Кыргыз туусу гезити биргелешип өткөрдү. Иш-чаранын максаты Кыргыз Республикасынын жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу коомдо сөз маданиятын жакшыртуу боюнча сунуштарды иштеп чыгуу болуп саналат. Буга чейин мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия тарабынан массалык маалымат каражаттарында кыргыз тилиндеги каталарга атайын анализ жүргүзүлүп, аны бышыктоо иретинде бүгүнкү иш-чара болуп жатканын мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы Мелис Мураталиев билдирди. Бизде журналистикада ошол сабатсыз журналисттердин тилекке каршы пайда болушу, ал ачык маалымат майданында же болбосо маалымат айдыңында ошол жалпы коомчулукка ошондой сабатсыз маалыматтар таралышы бизге бир коңгуроо кагылды да. Ушул жаатта анан биз маселе көтөрүп, ошо журналисттердин өздөрү менен ошону кеңеш куруп, мындан ары ушул маселени жоюу, чечүү жолдорун аныктайлы деп атабыз. Кыргыз тилине арналган кереге кеңешке жалпыга маалымдоо каражаттарында эмгектенген эксперттер, басма сөз тармагында эмгектенгендер, ошондой эле жогорку окуу жайдан журналистика факультетинин мугалимдери катышты. Алар жалпыга маалымдоо каражаттарында мамлекеттик тилдин колдонушу, учурдагы абал, жетишкендиктер жана көйгөйлөр тууралуу пикир алмашышты. Биздин журналисттер маалымат чагылдырууда biz ушул кыргыз тилин 50-70% аралыгында колдонобуз. Ал эми радиолордо кыргыз тилин колдонуу 70-80%ке колдонулат, бирок өзүңүздөр көрүп тургандай стилистикалык каталар аябагандай эле көп. Ошондой эле учурда жалпыга маалымдоо каражаттарынан сырткары өзүнчө медиа тармактагы өнүгүп жаткандыгына байланыштуу интернет платформаларын колдонуучулар да эне тилибизди туура эмес колдонуп, сабатсыз жазып жатышы да коомчулукка чоң таасирин тийгизүүдө, дейт Тилимпост баракчасынын негиздөөчүсү. Дайыма айта беребиз го, жалпыга маалымдоо каражаттарына карап түзөлөбүз, оңолобуз деп. Бирок маселе азыр экинчи дагы коомдо маанилүү роль ойногон тарап пайда болду. Бул миллиондук аудиториясы бар блогерлер, ырчылар, чоорчулар жана башкалар. Алардын дагы ошол стористерде, социалдык баракчаларда, башка жактардагы жазып жаткан посттордогу тексттеринин ошол сабаттуулугу маселесин дагы көтөрүүгө кез келди. Алар дагы одоно көрүнө каталарды кетирип, коомдо туура эмес ой калыптандырып атат да. Мына бүгүн тиешелүү контингент таптан кызыктар тараптар катышкан талкуу болду. Жыйынтыгына эмне келдик? Ошол жанагы каталарды мындай талдап алдык. Жакшы баяндамалар болду, жакшы сунуштар айтылды. Анан эң негизгиси ушул катышуучулар тарабынан ушул тапшырма берилди да. Мамлекеттик тил комиссиясына, бизге, ана эксперттик топ түзөлүү. Анан ушул журналисттер үчүн, басма сөз кызматкерлери үчүн, деги эле медиа мейкиндиктин субъекттери үчүн биз методикалык колдонма иштеп беришибиз керек да, чыгышыбыз керек да. Түрк тилдеринин бири болгон кыргыз тили миңдеген жылдарга созулган бай тарыхка ээ. Байыртадан ата бабабыз аздиктеп тапшырган эне тилибизди учурда туура колдонуп, жоготпой кийинки муунга өткөзүп берүү биздин муундун милдети. Улутубузду сактоо үчүн эне тилибиз эң биринчи курал болушу керек. Асел Сөркул кызы, Гүлчорок Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек.